Эгерде кандай жакшы ой ниеттер болсо, ниеттериңизди жеткизгин. Аллахым, иманыбызды бекем кылгын, күнөөлөрүбүздү кечиргин, дубаларыбызды кабыл кылгын. Ва саллаллаху таала алейхи ва ала алихи ва. Кош келипсиздер. Ассалому алейкум, кандайсыздар, кубанычтар? Султан. Бухгалтер өтө күчтүү бухгалтер. Тойдун бухгалтери. Аскар. Аскар. Эмне кайнап алам, эмне? Бол. Кел, Жусуп. Жеңиш менен кийин буга. Көлдүн башка жагында атат. Адашып калбасын. Аттан сүйлөй турган кулак аш керек де. Аттан сүйлөсөм, светтен айтышса, сени чакырып алып экен. Жалак кулакты. Бергиле десең. Эми баары жакында шайлоо болот, шайлоодон сүйлөйт любой. Любой жерин алып кетемиз. Палваным. Бизден депутат жок, ол бизге улак алса эле кошо. Бул палваным кыжалат азыр, конок ушу аттан сүйлөгөн конок келсе экен деп. Светтен сүйлөгөн бирөө келбесе экен деп. Неужели ат деп турса? Карап өзүңүз эми аласыз да неменичи. Азыр Тандап алды. Акрам айткандай, айнекке чыгып алам. Жүрүң, ичкери кире бергиле. Мен Абдуманап. Баскалай бияка баскалай. Ассаламу алейкум. Келин, келгиле. Жестелер жаман экен, жестелер жаман. Чадан өттүң, кетсе кел. Ал, учадан ал. Аксакалдар. Olsun akamizni yodgor zaylab, jannat boshlaridan bir bog'cha bo'lsin. Xonadonga omon barakatlari bo'lib, den sog'lik hammasi bo'lsin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. Өзү тойдун көркүн чыгарган ушул жер болот да. Ушул жер дадил болсо, той жакшы болот. Анан бул жер не то болсо, коноктордун баары капа болуп кетет. А, машалла. Мына ар бир айылдын ушундай эт кармаган, элди тейлеген бөкөлдөр кызматта, машалла. Алла ыраазы болсун. Алдым, алдым, жедим, ака, ыраазы, жедим, жедим. Бул жакта. Себеттер. Өмүрзак аканы тарткыла, эй! Кайгы төркү көтөр. Камы кетти. Келгиле, тай, кел. Койду кайрып. Келгиле, кандай, жакшыбы? Жешсе кандай, жакшыбы? Кандай, жакшыбы? Кандай? Жезделерге тийишип атат. Жестелер да бар. 5-6 жылдан анан жем болуп калат анан. Иса. Алмаз ака, каерге отургузайын? Келиңдер, муну алып койгула. Ата, бала ашап келе. Аялдары карагыла, уларды. Бул Аскардын кайын Аскар палбандын кайын журту. Чоң палбандын баласы. А, машалла. Көбүсүлар. Токтулуу ат. Мына Кочон палбандын балалары экен, ай бар экен да. Төө, Аскар палбандын кайын журту экен. Төө коштогон, ат коштогон сорундар келди. Баракелде, токулуу ат, төө. Сарпай жакмайт. Калпак кийгизмейт, чепкен жакмайт. Кыргыздын салты. Кимден? Султан. Кимден келди, Малик палбан, бу токулуу ат? Жээнден келди. Жээндерден мына бир токулуу ат келди дагы. Төртүнчү токулуу ат. Вай, баракелде. Аялдар, эй, башкы, эй. Кубат. Берген. Кубат. Алтын. Яктар чай кетти. Малик. Жээнден ошого баратат. Мына тартып. Эй, олар ээси ким? Олар ким бар? А, келип кете турганда. Maşallah. Tay geldi, tay. Bu kimden geldi tay? Süyün degenden bak, tay geldi. Ya gel. А, maşallah, мына эртең кулакка дагы бир төө келди. А, maşallah. Bu төө кимден келди, төө? Досунан. О, Аскар палбандын досу окшойт бул, а? Аскардын досубу? А, Кылыч агабыздын досу экен. Жолдубай. Жолдубай деген бир чоң төө келди. Бияка жүрө бер. Бияка жүрө. Бияка жүрө. Замыр. Мен жабын айтпагылачы, Гүлбар. Берке. Ассалому алейкум. Токто, сүйлөшөлү экөөбүз, а? Мынаны алайлы, а? Кое бер мынаны. Атың ким? Атың ким? Э? Ким атың? Канчага чыктың? Мынаны ыргытайлыбы? Ыргытайлы, а? Мынаны ыргытайлы, а? Сен чоң жигит болуп калдың, эмне, мынаны ыргытайлы, а? Ыргытайлыбы мына сөзканы? Ыргытпайлыбы? Жакшы көрөсүңбү? Атың ким, кой бер. Эй, машалла, машалла. Сосканы согуп атат, чыпылдатып. Атың ким сенин? Не чулуу кыз? А? Атың ким? А, тургуз, тургуз мынаны. Атың ким сенин? Ким? Анар. Анара? Сенин атыңчы? Ферде. Ким? Ферде. Ферузабы? Ферде. Фаридабы? Ферде. Фериде? Маша го, Маша кыз, а? Сапсары болуп, а? Бул кимдики? Эртең эмнеге түрсөң дагы. Эртең мына ушуга Аскар балбан бияка тур. Той болот ушуларга. Улак берип жатат ушуларга, ушу жигиттерге. Чоң улак болот, Кудай буюрса. Улак чабасыңарбы? Ат минесиңерби? Мына Адилет, бул Анара. Чоң улактар. А, тийишпе, тийишпе, тийишпе. Сен канчага чыктың сен? Канчага чыктың? Канчага чыктың? Сосканы таштайлы, сосканы? Канчага чыктың? Таштабайбызбы? Канчага чыктың? Экиге чыктык, кыргыз сосканы таштабайт экен, а? Экөө тең таштабайт экен, а, сосканы? Ай, молодец. Мен канчага чыктым? Ой, сен красавицасың да. Элдер, бас. Элдер. Төө. Э, бул төө кимден келет, ат төө? Кимден келди төө? Малик, кимден келди төө? Акжол деген Кылыч акамдын досунан келди. Акжол деген Кылыч агабыздын досунан келиптир. Төө келди, төө. Үчүнчү төө келди, чоң төө. Ай, баракелде. Берме, чыр, кеттик, үкем. Себеттиң алып чыгып кетишпедиби? Сау, келиңиздер. Кылыч агабыздын достору, Акжол деген досу Келгиле. бир чоң төө жетелеп келишти. Бияка тарткыла, басың. Бияка, бияка, басың. Кел. Кел. О, аякты кошуп. Кулчака! Бас бери. Кел. Кел, кел, кел. Ассалому алейкум. Кандай, досум? Амансың? Жакшы, баласы. Тынчпы? Ассалому алейкум. Кандай сесте, жакшыбы? Ассалому алейкум. Жакшыбы? Неме? Бул неменин эң катта коногу окшойт. Кандай, досум? Жакшыбы? Кандай сес, жакшыбы? Аскар. Аскардын достору окшойт. Э, красавица. Рабия. Кара. Ой, келиңдер, алгылай. Краска балдардан менен өтүш. Ыскак чүгүп. Эй, мына буякта. Эй, Ыскак! Аксакал. Кел, чал. Мына аксакалдар каяка? Кыйкыртат, келгиле деп. Келбедиби? Келгенби? Бир эки ооз сөз сүйлөңүздөр эми. Обам аш берип атыпсыздар. Обам кичине эскерип. Жок. Мына ата уулу болуп, балдары бүгүн Ахмат акеме мына аш берип, мына бүгүн улагын чыгарып атабыз. Ахмат акем өзү зор киши болчу. Мен кол астында тарбияланган немемин. Ошондо чарбаны ошондо алганмын ошол киши менен. Мени ушу мал бакканга, ат мингенге, ушу тирилик кылганга үйрөткөн киши ушул болду. Кичинекейимен чоңойтуп, эрезеге жеткичеңде. Ушул кишинин кол астында жүрдүк чарбада. Мына балдарым мына бүгүн элге аш берип, улагын чыгарып атат. Кудай буюрса, азыр бир сааттан улакка барабыз. Соорундары бар, өтө чоң соорундар, мына төө, 10 тай, токулуп ат. 20 миңден канча жолу? 10 жолу. 12 жол. 12 жолу топозу бар арасында. Мына балбандар адал неме болуп атат. Жип, теги жок. Тартип салып койду, ошондой тартипти кармагыла, укаларым. Азыр апарып сөккөнүн эми камап коюп атат, сөкпөгүлө. Ооба, жок, угузба. Сөгүп калсаң, атты башкага чаап, кичине жалдап. Атты сөгүп аткан болуп койгула, неме биягында неме кылайын, ошондой кылгыла. Рахмат сага дагы ушундай келип, аш тойлорду алып, мындай элге жеткизип атканыңа, тууган. Сен дагы ишиңе ийгилик. Кана, Алмаз. Алыңыздар машина. Кашык бериңиз. Обам дагы жакшы. Сүйүктөрүм дагы баардыгы ушу акамдын ашын өткөзүшүп. Кутулуп алышты, рахмат ушуларга да, ден соолук берсин. Туугандарга, баары жогуна рахмат. Ушу кызмат кылып кылган келиндерге, балдарга, баарына чоң рахмат. Амин. Өткөзүп алышты. Эми эсен аман улакты жакшы өткөзүп келгиле, тынч аман ак жол болсун. Эже, дуа кыл. Жөн эле кой. Алың, алың, алың. Майли. Атаман бир калган, үч эжем калган. А, машалла. Абжем неме кылып атпайбы? Муну көтүнөн эле байлай берчи. Эй, теппей тур, муну көтүнөн байлай берчи. Мен машина менен барам. Рус, кел, досум. Ассаламу алейкум, Абдыкалык Балбан, амансызбы? Той маарек болсун. Эхсандарды Кудайым кабыл кылсын. Кыскача эле маалымат: мына балбандарга, саяпкерлерге, жылкы сүйүүчүлөргө эртеңки 26-октябрда, 25-жылдын 26-октябрында боло турчу берип жаткан чоң улагыңыздардын сорундары тууралуу кыскача маалымат берип кетсеңиздер. Бул улак боюнча айтсак, мыйзам чегинде болот. Биринчиден, тартипте болот, маара болот. Эки тарапка маара кылабыз. Анан бир теке менен 45 килолук теке сая таштайбыз, такым болот. Бир торпок таштайбыз. Эки тарапка маара кылабыз. Соорундар таза. Анан тууган, урук, ака ука дегенге берилбейт. Таза болот. Өзүбүз көзөмөл кылабыз, комиссиялар карайт экен баары. Бирок таза болот. Көп, үчтү токулбаты бар, 10 тайы бар, 100 доллардан 10 жолу, 10 миңден 10 жолу, 20 миңден 10 жолу. Эгер дымып калса, үстүнө көзсө кылып кошуп кете беребиз. Ай, баракелде. Бар сайылат. Рахмат. Чаап кетип, мына Кулбайлууда адырдын түбүндө төштө болот. Суу септирип, заманбап кылып атабыз. Чаңбайт кылып. Алла ыраазы болсун. 10 камаз суу төктүрөбүз. Баракелде. Алла ыраазы болсун, палбан. Баарыңыздарды күтөбүз, иншалла. Мына тайлар эртеңки коюлуучу сорунга 10 тай, бир төө, үч токулуу ат, 1000 доллар акча, 20 миңден 10 жолу жогорку деңгээлде улак болот экен. Баарыңыздарды күтөбүз, келиңиздер.